Келдиңизби, жакшыбы баары? Биринчи лигада. Иә, азыр биринчи улакта кичине травма алып калдым, аттын башына бөйрөккө тийип. Азыр кичине укол алып, Кудай буюрса, жаракат. Жакшы, анан кичине ооруп атат эми, буюрса, дагы лечение кылабыз. Ойнойбуз. Эртең. Оорусаңыз да, кайра эмне себеп болду мынча кайра кайтып оюнга кирүүгө? Эми бул оюнда баягы балдардын да духун түшүрбөйүн дедим, кичине. Ордумда отура албай, ошо Эртең туруп бизде кыйкырып, оюн болбойт. Улак ала албасам да, сала албасам да, ошо жанында кичине дух берип кыйкырып турайын деп. Эртең оюн жок. Азыр Чоң рахмат. мына жерде ат чабыш. Болсо, булар бир жума же бир күн калганда чогулат депчи. Эми баягы баарыбыз өзүбүздүн үйдө акыбалдар ар кандай болуп калды. Эрте келген балдар деле болду. Кичине артындагылар кечирээк келип калдык. Машыгуубуз дагы азыраак болуп калды эми. Эми буюрса, болгон ат менен, болгон балдар менен аракетибизди кылабыз. Финалга чыктык буюрса. Иншалла, буюрса, аракетибизди до конца кылабыз. Бир кадам. Молодцы! Ийгилик, Сейитбек! Ийгилик, Сейитбек! Азыр результатыңарды көрдүк. Кудай буюрса, финалга кандай божомол болуп атат? Эми бүгүн эртең аттарыбызды жакшылап эс алдырып, анда башкача тактика. Уткула, эй, эмгегиңер көп. Коргонууда ойноп аттыңыздар, коргонууда ойноп аттыңыздар. Азыр болсо акырындан тошула баштадыңыз. Кое бер, мен кеттим. Финалда да ушундай оюн болобу? Буюрса, ушундай эле баягы полузащитада ойноп жүрө беребиз. Кандай сүйлөйм? Баракелде, Сейитбек, ийгилик анда. Давай, эй, финалда, эй. Давай, Бул оюн өтө курч жана өтө мыкты деңгээлде өттү. Бул эки команда 2-3 жылдан бери кезиге элек болчу бири бирине. Мына бүгүн баягы кезигип, оюн талаада чыгып, мына оюн бүтүп отурат азыр. Эми эмне деп айтышты деле билбейбиз азыр. Экөөнүн оюну өтө эле кызыктуу, финалдык оюн болду деп эсептесек болот. Сары Өзөн командасына буйрук экен, утуп кетти. Жеңиши менен куттуктайбыз. Кудай буюрса, эми финалга ийгилик ошол командага.